Компаниялардын президенттери болуп иштеген бүтүрүүчүлөрүбүз бар, ошондой эле Кыргызстандын түрдүү аймактарында жакшы жумуштарды иштеп, Кыргызстанды өнүктүрүүгө зор салым кошуп келатышат. Биз ошо окуучуларыбыз, бүтүрүүчүлөрүбүз менен ар дайым сыймык таанып келебиз. Ошондой эле мен өзүм дагы үч бала ушул лицейде окуду, билим алды да. Биринчи улуу балам 100% жеңилдетилген окуу менен Ататүрк Алатоону окуду. Ошо лицейден окугандыгы үчүн ушундай мүмкүнчүлүккө ээ болду да. Ататүрк Алатоо деген абдан жакшы окуу жайы бар Кыргызстандагы. Ошол окуу жайда окуп, ушул сапат лицейлеринде эмгектенип келет. Анан дагы бир балам быйыл жогорку көрсөткүч, ортодон жогорку көрсөткүчү менен быйыл бүтүрүп атат. Ал эми бир балам бизде башталгыч класстарда жакшы билим берип атат. Башталгыч класстарда баардык шарттары түзүлгөн окуу имараты бар. Ошол жерде билим алат, биринчи классты бүттү дагы бир балам. Ошентип биз лицейде иштеп аткандан көрүп, балдар мүмкүнчүлүктөрүн көрүп, кандай билим алып атат, кандай тарбия алып атат, ушулардай болсо экен деп атан өзүбүздүн балдарыбызды да ушул жерден окуттук да. Баардыгы ыраазы. Мисалы кечээ күнү бүтүрүү кечесине байланыштуу аттестат тапшыруу аземи болду, баардык окуучуларыбыз келишти. Ар бир окуучубуз өздөрүнүн лицейде окуп калгандыгы үчүн ушул ыраазычылыгын ата энелерине, ошо шарт түзүп берген ата энелерине, мугалимдерге деги эле лицейдин эмгек жамаатына чоң ыраазычылыктарын билдиришти. Ушул жерде окуп калгандыгы үчүн, ушундай даражага жеткендиги үчүн, ушундай инсандар болуп калыптангандыгы үчүн, ушундай адам болуп калыптанып, ушундай бир зор салым кошту деп ушул лицейге чоң ыраазычылыгын билдиргени мени абдан кубандырды да, биздин балдарыбызчы. Замечательно. Огромное спасибо. И вообще высокие результаты, высокие цели, высокие результаты, да, собственно говоря. Вам есть чем гордиться, вам есть кем гордиться. И, конечно же, я поздравляю вас с такими вот достижениями. Желаю, чтобы вы на этом не останавливались, чтобы вы также стали такими людьми, которыми ваши учителя бы гордились, говорили о том, что вы закончили это учебное заведение. А теперь расскажите немного о том, как это было. Было ли это сложно? Было ли это волнительно? Ну, шоу лицея мене. Ата энеме терең ыраазычылык билдирем. Анткени алар мен ошол лицейге тапшырбаса, мен балким бул ийгиликке жетмеген эмесмин. Жана ошондой эле мен лицейдеги баардык мугалимдериме терең ыраазычылыгымды билдирем. Ушул ийгиликке жеткен себеби деп айтылам. Анткени алар дайыма мага ишенишкен, дайыма мен менен болгон. Анан кийин ийгиликке жетиш албетте оор болду. Жылдын башында билем 140-150 эле бала алчым, бирок ошол каталарымдын үстүнөн иштеп, катанын үстүнөн иштеген да бул чоң ийгиликке жеткизди деп да айта алам. Анан кийин бул лицейге тапшырганым үчүн эч качан өкүнбөйм. Бул лицей деген эң жакшы шарттарды түзүп берет окуучуларга. Мисалы үчүн бизде деген TOEFL IBT экзамине дайыма даярдашат. Мисалы ошонун жардамы менен мен аутсайдерде тапшырып жатам. Ошонун эмеси алдым, ошонун таасири аябай чоң болду. Ошол баардык мугалимдериме ыраазычылыгымды билдирем. Алар болбосо ошол ушинтип отурмак эмесмин деп ойлойм. Лицейде аябай жакшы шарттар түзүлгөн. Мен лицейдин артынан 4 тилди билдим деп айта алам. 4 тилди эркин сүйлөй алам. Түркчө, англисче, орусча, кыргызча. Лицей ошол ийгиликке жеткенде деген аябай оор болду негизи. Биз деген лицейде 11-чи класстын башынан бери эле даярданып келатабыз. Ошол өзүм айткандай эле башында деген жылдын башында мен балдарым жакшы эле болгон эмес, бирок ошол үстүндө иштеп отуруп жанагы мугалимдердин колдоосунан улам мен ушул ийгиликке жеттим. Ошол. Спасибо. Саламатсызбы? Мен деле Алмаз сыяктуу Хусен Карасаев атындагы СК лицейинин окуучусумун. Быйыл 11-чи классты бүтүп жатам. Алмаз досум ортодон, жыртыдан 222 балл алды. 6-нчы сертификат алды ошентипчи. Мен болсо 215 балл алып, тилекке каршы 6-нчы сертификатка кечинде жетпей калдым. Лицей жөнүндө айтып кетсем, Хусен Карасаев атындагы СК лицейи Кыргызстан бою эң мыкты окуу жайларынын бири болуп саналат. Анткени
Кыргызстан бою орточо баллы, ортодон эң жогорку билимдүү ал 181 балл. Бишкекте кандай мектептер болсун, алардан да ашып кеттик. Лицейде бүт шарттар берилген. Алмаз досум айткандай эле TOEFL экзамине, SAT экзамине, GRE экзамине даярданчуу шарттар берилген. Мугалимдер өз тармагында өтө тажрыйбалуу, өзүнүн кесибинин эң мыкты адамдары деп айтсам адашпайм. Ушул мугалимдердин, досторумдун жана бүтүрүүчү агаларыбыздын жардамы менен жакшы жерлерге тапшырып, келечекте келечектеги муундарга жардам берүүгө умтулуп жатабыз. Эми 215 балл алабызбы? Олимпиададан кандай жетишкендиктер болобу? Аны деле мындай айтсам, жетишкендик деп айта албайм. Анткени биз жаңыдан эле чоңдордун жашоосуна кирип жатабыз. Чоңдордун мындай чоң адам болуп атабыз. Келечекте гана Кыргызстандын экономикасына салам кошкондон кийин гана ошону жетишкендик деп айта алам деп ойлоп турам. Чоң рахмат. Спасибо. Действительно, 2019 год, выпускники 2019 стоят в одном шаге в выборе своего будущего. Это очень сложный шаг. И, конечно же, я желаю, чтобы вы сделали правильный выбор, чтобы вы полюбили свою профессию, чтобы вы пошли правильной дорогой, той, которую вы любили всю свою жизнь. Да? Потому что самое большое счастье – это ходить на ту работу, которую любите, возвращаться домой после работы, которую вы очень сильно цените, уважаете. И, конечно же, большой низкий поклон учителям вашим, потому что действительно, самый первый фундамент в школе, в лицее, неважно где, самый первый фундамент кладет учитель, да, и благодаря ему вы достигаете вот таких вот целей, благодаря вашему труду и, конечно же, нервам, скажем так, учителей, да, труду и, самое главное, желанию того, чтобы их ученики превзошли других учеников, да, чтобы они добивались высоких, красивых результатов, которыми хочется гордиться. Огромное спасибо, то, что вы пришли этим утром. У нас сегодня в гостях были Турсунмамбетова Индира Эйжия, Бакиров Самат и Русланов Алмаз, обладатель золотого сертификата. И, конечно же, я желаю вам сегодня хорошего настроения, в целом жизни тоже светлой такой зеленой полосы, зеленой дорожки, чтобы вы шли с высокоподнятой головой, и, как сказали вы, чтобы мы гордились тем, что вы станете такими людьми, которые принесут большой вклад в развитие нашей страны. Самат дүйнө жүзүндөгү топ 100 университеттин 55-чи орунда турган университетке өтүп кетип бизди абдан кубандырды да. Бул биз топ 100 университеттерде көп окуучуларыбыз окушат. Мисалы ошол эле Гонконг шаарында өткөн жылкы бүтүрүүчүбүз Данияр Фадилет окуйт. Быйыл болсо Самат ошо Гонконгдогу 55-чи орунда турган топ 100 университетине өтүп кетти да. Баардык бул TOEFL экзамендеринин жыйынтыктары менен жана бул GRE-ден алган баллын бардык экзамендерин жыйынтыктары менен ушул өтүп кетип саптан. Самат немного поскромничал, да, не сказал об этом, но тем не менее мы поздравляем вас. Спасибо, что пришли, хорошего настроения и отличного дня. А мы продолжаем, и буквально через несколько минут после музыкальной паузы мы с вами снова встретимся. Вот наушник, эч пал так в байке. Все, гель, тормоз. Да, вот это мне. Конечно. 100 университет, мисал биздин эле Кыргызстан деле 100 канча 100 канча университет бар, а дүйнө жүзүндөгү 100 университет 55-чи орунда. Молодцы, поздравляю. Жакшы барыңыз. Ийгилик, до свидания. Жакшы, флешка менен эметип алам. Ооба. Ооба, бала берип.